Менде суроом бар элем. Кокустан бул мыйзам өтүп калса, ушул сиз сунуш кылган желек өтүп калса, Кыргызстанда канча миллион номерди алмаштырыш керек болуп калат? Негизи мыйзамга каршы келип калат да, туурабы? Анан чет мамлекетке чыга албай калат. Мен түшүнүп атам, азыр сиз алмаштырбайбыз деп атабыз, бирок аягы баары алмаштырабыз, мыйзамга дал келбей калат. Паспорттарыбызды да алмаштырышка туура келип калат, чет мамлекетке баратканда башка чет мамлекет пограничниктери бул Кыргызстандын туусу башка экен, паспортуңуз да башка экен деген сөздөр чыгышы мүмкүн. Ошондуктан канча машинени алмаштырганга туш келип калат номер. Рахмат, мен кайка чейин? Эмнеге чейин? Сиз алмаштырасыз десе, мен кааласам алмаштырам, буга келгенде алмаштырам деген жерде. Автордордун бири катары жооп берсем, уруксат берсеңиз. Биринчиден, бул абдан коомчулукту түйшөлткөн маселе, ошол эле учурда коомчулукка туура эмес маалыматтар кетип атат. Бир дагы автоунаанын мамлекеттик номери туу кабыл алынган күнү же ошол айда алмашпайт. Өзүнүн кезеги менен жаңы номерлер алынып атканда алмашат. Ошол эле учурда мамлекеттик бюджеттен эч кандай каражат кетпейт. Биздин 32 өлкөдө элчиликтерибиз бар. Ошол элчиликтердеги туулар өзгөрөт. Улуттар биримдигиндеги ошону менен катар биздин Кыргызстандагы мамлекеттик мекемелердеги туулар баардыгын эсептегенде 150'дин тегерегинде туу өзгөрөт экен. Аны мамлекеттик бюджеттен эмес демирчилер өздөрү баардыгын төлөп беребиз деген дагы демирчилер бар. Андыктан мамлекеттин эсебинен паспорт же башка бир мамлекеттик документтерге эч кандай каражат кетпейт. Баардыгы өзүнүн мөөнөтү болгунчакты аяктаганча эски туу менен колдонулат, жаңысына жаңы туу кетет. Ошону мындай коомчулукка туура маалымат берип койсок. Паспорт да өзгөрүлбөйт. Өзгөрбөйт. Жаңы паспорт алгандарга жаңы туу болот. То есть анда тууну өзгөртпөй деле койсок болот экен да? Баары эчтеке өзгөрүлбөсө. Өзгөрөт. Жок, эмне кыла өзгөртөт? Паспортту өзгөртпөсөк, номерди өзгөртпөсөк. Жок, жаңылар өзгөрөт да жаңы алгандар. Сиз өзүңүздүн номериңизди өзгөртөсүзбү жаңыга? Мен кааласам өзгөртөм, каалабасам өзгөртпөйм.